Ассаламу алейкум урматтуу Тесқавар каналының көр армандары кутмандуу күніңіздерменен менен эфирде қайрадан күткен күткөн көрсеті кабар Біз бүгін Тесқавар каналының ұшыл шығарылышында Сіздерге бишкек шағарындағы дордой базарына жақын объезднойго жақын теңдік конушунан сатыла үй бойынша маалымат бермекчибиз андыктан біздің канал менен болып болуп ушул аяғына чейин көрүп туруңуздар сатыла үй Теңдіктін централдык көчөсүнө кіргенде батыш тарапқа бұрылған төртінші көчөдө оң тарапта жайғашқан. ал эми тұрған турган бұл теңдіктін ортосындағы теңдиктин көчі централдык Түс түз жүрө турган маңдайда көріп айқап тұрасыздар. 300 метрде бішкекте айланы өткен чоң трасса объездной жол андан сол тарапқа бұрылсақ соқылық тарапқа оң тарапқа бурулуп 4 километр 3 километр жүргенде дордой базары жақын жайгашкан Бұл конуш көрүп байкап турасыздар бишкектеги дордой базарына жана объездной жолго жакын теңдик конушу болуп саналат бул көчө теңдик конушунун төртүнчү көчөсү оң тарапта 21. үй сатылып жатат Бұйырса ушул үйдү биз сиздерге толук көрсөтөбүз көчө e, тарабы көрүп турасыздар песко блокменен тозылған, дарбазасы қойылған 21-ші үй. Дарбазасын ашып, бұл жерде мені үйдің есі күті алды. Салам ашып өзе. Қанша сөт жер? 4 6 4 алды. Узын турасы қанша шығады? 11 жарым 10. 11 10. Көчет арауы қанша олады ұшынды? Көчет арауы жерма, бұл жақша жерма үш. Жердің да? ұзын турасы, да? Жердің ұзын ошондо жыйырмага жыйырма үч дедиңизби жыйырмага жыйырма үч төрт алты сотых төрт сотыхтан ашык беш сотыхка жакын экен да э ошондой түшүнүктүү канча болду бул жерде жашаганыңыздарга биз эки миң беш эки миң бешинчи жылдан бери жашайсыздар теңдикте сиздердин үйүңүздөргө кайсы социалдык объектилер жакын мисалы мектеп мечит медресе же болбосо бала бакча дегендей бизге мечит жакын мечит жакын поликлиника бар ад аылды садик ачылды мектеп мектеп кирпичныйга барыпт кирпичныйга жакын эле да жөө барса канча мүнөт он мүнөттүк он мүнөт балдара жакы экен да анда көчө тарапты көрүп турасыздар үй менен дубалдын ортосунда дагы эки метр аралык бар экен бул жакты дагы келечекте сиздер бир катар дарак эгип колдонсоңуздар болот же болбосо курулуш кылсаңыздар болот үйдүн крышасы шифер менен жабылыптыр э шифр менен жаылган бүт терезелерди көрүп байкап турасыздар пластик көчө тарапта үч терезе турат азыр биз үйдүн ичин толук сиздерге көрсөтөбүз киргенде эле маңдайда көрүп турасыздар кран жайгашыптыр су ә, таза суу дайым чыгып турат да суу дайым чыгып турат экен эми суу таза экен караңыздар байкап турасыздар бул жерде чоң унаа турат Уна коюучу жай дагы кеңири экен эгерде жакын жакын койсоңуздар кичине жеңил унаалардын үчөөсү бул жерге катар катар батып кетет экен навес дагы чоң экен эже 4 төрт алты сотых жер участкасы сырттагы кошумча курулуштарды бак даракты анан көрсөтөбүз ага чейин биз үйдүн ички бөлмөлөрүн көрсөтүүгө аракет кылалы бисмиллях рахмани рахим ар бир үйдө мына ушундай үйгө кирип бараткандагы дубалар илинип турсун чыгып баратканда дагы дубаны айтып келген жакшы бисмиллях рахман рахим біз үйді көрсөтүүнү баштадык эже айтсаңыз менің бірінші суроом бұл үйді неге сатып атасыздар э и негизи дордойго жакын объезднойго бизнеске жақын бюджетный вариантта ақшасы деле арзан болса керек шарты бар екен эмне үчүн сатып атасыздар бизнеске акча көбүрөөк бизнеске акча керек ошон үчүн сатып атасыздар былтырдан баштап базарга чыгып атканбыз былтыртан баштап базарга чыгып атасыздар демек бизнеске акча керекчшкек түшүнүктүү анда оң тараптагы биринчи бөлмөнү көрсөтүү менен баштайлы о колдо тигилген токулган килем го э эже баткендик болосузбу баткендик жакшы жакшыкн поарка кайынэнеңизден подарка сиз дагы келиниңизге подарка кылыңыз бул биринчи Бұл негізі қандай кандай бөлмө спальныйбы же келечекте башка бөлмө болобу бул биз кухня кылалы деп атканбыз кухня кылалы план бойынша кухня болот э а план боюнча кухня азыр эми жилой азыр эми жашап аткан бөлмө экен бул бөлмөнүн туурасы төрт метр ал эми узундугу төрт метр туурасы үч метр экен бул биринчи бөлмө чакан отопление киргизилген көчө тарапта бир терезеси бар ремонту жакшы бөлмө экен жашаса болот биз эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү ушул эле бөлмөнүн маңдайында карама каршысында санузел же болбосо азыркы учурда убактылуу кухня катары колдонуп жаткан бөлмө экен негизи санузелди ушул жерге кылабыз дегенсиздер а сазыл четте болот кухня бул жака жылат азыр эми просто кухняны ушул жака жылдырып убактылуу иштетип атат экенсиз оа убактылуу иштетип атабыз холодильник коюлуптур дубал мына бир жарым метр аралыкта бийиктикке чейин кафелденип жасалыптыр бул жерге мына кир машинасы ушул жерге куюлат буюрса душевая кабинаны дагы бул жерге орнотуп дапдаяр кылып коюп коюптур көрүп турасыздар таза суу болсо ал эми сарқынды суусу канализация каяка шығады канализация бул жакта қазылған сыртта бар қанша метр 5 метр казылган беш метр септик бар бар үйде отопление бар экен э отопление быйыл жақтыңыз көмір көмір жақтыңыз тамақты да ушул жерде бышырасызбы одлжереэжасайбыз электрчески даы жылыйт экен э электрический дагы азыр өчүргөнсүзбү үйдүн ичи жылууго жок азыр кичине жаыбы кичине бар экен э азыр эми көмүр эмес электрический эле жылытып атат окшойсуз түшүнүктүү топканы дагы көрүп байкадыңыздар печкасы да жакшы экен эми биз эки бөлмөнү көрсөттүк коридор менен төрдөгү бөлмөлөрдү көрсөтөбүз бул жакта төрт бөлмө бар биринчи эки бөлмөнү кошпогондо ушул эле экинчи коридордон солго бурулуп биринчи бөлмөгө кире турган болсоңуздар бул бөлмө жатак спальный бөлмөсү бак тарабында бир терезеси бар көрүп турасыздар e, спальный бөлмө пол e, кандай бул пол бул жерде емекен пол полу стяжка болгон утеплить этилип жыгачтан жасалыптыр көрүп турасыздар спальный бөлмөсү узун туурасы менимче төрткө үч он эки метр квадрат чыгат эми төртүнчү бөлмөнү көрсөтөлү ушул коридордон түз киргенде бул бөлмө менимче зал болсо керек конок үйү потолок о фанерадан сонун болуп жасалыптырго эже э ушундай потолокту дагы сагындык элдин баары эле азыр гипсокартонго сафит лампага кооз люстрага өтүп кетти бирок мына бул нерсе естественный бюджетный вариантта бирок көзгө жагымдуу баарыбыз мына ушундай потолокту көрүп чоңойдук чыгыш тарапта бир терезеси бар көрүп байкап турасыздар бул конок үйүнүн узун туурасын айта турган болсок бешке беш экен чоң бөлмө сол тарапта мына стенка бұны қалтырасыз ба алып бе жоқ калат булара калтырасыз үйдүн ичиндеги эмеректеркаат баары калат сиз айткан акчанын ичинде кала берет егерде сатып алған адам Көрпе төшөгін паласын көтөрүп келип эле кирип жашай берет биз төртүнчү бөлмені көрсеттік еме қайра коридорға қайтып оң тараптағы кірме шықмай эки бөлмені көрсөтмөкчүбүз төрдөгү эки бөлмөнүн биринчиси ә, туурасы үч метр узундугу төрт метр үчкө төрт он эки метр квадрат ә, детский окшойт э бул жер көчө <тес> тарапта бир терезе экен сырттан карагандагы үч терезенин ортоңкусу отопления киргизилген көрүп турасыздар ә, салатовый цветте жашыл түстө боелуп жасалган бөлмө экен ә, пол кадимки жыгач краскаланган ә, чакан жылуу күнгөй бет көчө ә, ә, тараптагы бөлмө ушул эле жерден сол тарапка кире турган болсок Төрдегі бөлмедағы ә, чоң спальный бөлмекен. экен терезе бар форточкалары ачылган ачык түстө жасалған бөлмекен. экен потолок болсо буга чейинки бөлмөлөрдүкүндөй фанера гүлдүү люстралар коюлган бул бөлмөнүн туурасы төрт жарым метр ал эми узундугу беш метр экен бул дагы чоң бөлмө биз эми сыртка чыгалы бак көрсөтөлү хоз ә, постройканы көрсөтөлү Үйдің сыртыдағы мынау шинтіп, декорлонып жасалып тұр. Үйдің төріні өте тұрған болсақ, қанша дарақ бараймы бұл жерде? 1 2 3 4 5 6 7 8 екен, ә? Алмалар бар екен, қоқон глосс бар екен. Чканкалап, обрезкалап қойып тұр, көріп тұрасыздар. Помидор болгарский екенге біраз орындық бар екен, әже. Таза су огородқа киргізилсе дыйканчылык кылганга да болот экен мына ушул сегиз дарактын мөмөсү сиздерге буюрса келечекте жетет септик кайсы жерде жайгашкан бул бурчтабы отундардын жанында ошол жерде тереңдиги канча метр дедиңиз беш метр беш метр бул жакта короо бар экен кошумча эки бөлмө бизнес жайыңыз ушул жактабы жана сиз айтып аткан убактылуу токтоп турат бирок швейный кылып иштеткенмин дедиңизбивейный мына ушул биринчи короо сарайды көрсөтөлү ичинде эмне бар экен азырынча склад акырлары да бар асты стяжка болгон кааласаңыздар бул жерге 3 буканы байлап койсоңуздар силерге прибыльды алып келип турат бизнеске дагы жай даяр эми ушул эле жерден төрдөгү эки бөлмөнү көрсөтөлү Уагында эжем бул бөлмөлөрдү швейный сех катары иштеткен экен азыр деле кеч эмес эгерде сиздер бул үйдү колго киргизсеңиздер мына ушинтип швейный цех қатары төрт беш же болбосо онго жақын швейный машинаны орнатып тұрып біздің анча мынча жұмыс іздеген мекендештерді иш менен камсыз кылып бизнести жүргүзсөңүздөр болот швейный цех қатары іштетсе болады потолок утеплить этилген жылуу бөлме болады екен біз эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү кийинки бөлмө төрдө жайгашкан бул жакты эмне кылып иштеткен элеңиз бул жакты ушул жакты бычып атканбыз бычуучу үстүн эле жасап коюш керек экен утеплить этип э бирок бул жакты дагы асты стяжка болгон көрүп турасыздар жакшынакай кылып жасап алса бизнес жай катары иштетсе болот эң жакшы жери сиздин үйүңүз дордой базарына жакын экен мага бир жылдан бери дордой базарына жакын жерден үй болсо көрсө акчасы да арзан болсун деп көпчүлүгү сурап жатат буюрса мен ишенем Құдайдан да тілеймін сіздің үйіңізді ә, ә, ала тұрған қардарлардағы көп шықса керек талашып ә, талашып кетпесе өз, болды, бірақ талаша тұрған үй екен құдайым насип кылса өзіңіздерге окшош үйманду жайдары ә, адамдарға насип кылсын үйдің документі қандай эже документтер бүт бар бар тияка кызыл қызыл кітеп бар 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 мен бұға чейін, дордойдун айланасындағы анча мынча үйлөрдү көрсөтүп аткан учурда бул жерде сырыс бар деген комментарийлерди окуп калам да а теңдикте негизи сырысть барбы жокпу нымдуулук бизде сырыс жок он жылдан бери ушул жерде жашап жатсаңыздар эч бир сыз билинбедиби жок к мен деле угуп көрүп билип жүрөм теңдик негизи салыштырмалуу сырыстан алысыраак экен эгерде сиздер жашап жүргөн болсоңуздар жакшы билесиздер эжебиз өзү да айтып атат бул жерде сырость жок деп анда сиздер жаккан болсо аракет кылып көрүңүздөр канча дейсиз эми баасын баасын отуз де отуз миң доллар отуз миң доллар кеми болобу сүйлөшөбүзбү болот мына кеми бар экендигин дагы мен сиздерге сурап бердим эгерде жаккан болсо азыр телефон чалыңыздар мен номерлерин сиздерге жарыялап коеюн оң кулак сол кулагыңыздар менен угуп жазып алыңыздар 0 23 63 39 Bu numarada WhatsApp işte Primo'yu da çalışsanız da bulup 0 7 52 69 Bu kadarı çalışsanız da bulup Bişkek'ten turgunu olağız deseniz der Tengdik'ten turgunu olağız deseniz der Dordoy'a cakın caşayız deseniz der. Anda hareketiniz der de kılınız der Alemi tezka vardı izleyen der 558, 86 0 11 nömerlerin Terseniz der bulup Hürmatlı Teska sizler bu çıkarılışta бишкектеги дордой базарына жақын жақын, Теңдік теңдик 4-ші көчөнүн сатыла тұрған 21. ші үйін көрдіңіздер. көрүшкөнчө